Giriş söz. Сулуу деген дандын атын укканда кандай ассоциациялар пайда болот? Жылкылардын тамагыбы? Эгерде аны жан жаныбарлардын тамагашы катары эсептесеңиз дагы, алардын күчүнүн сыры эмнеде деп ойлондуңуз беле? Рас, адамдар сулуунун көптөгөн пайдалуу жактарын ачып, аны ашканада колдонуп келишет. Эмесе бүгүн сөз сулуу жөнүндө болмокчу. Тарыхы. Сулуу данын адамдар атайы тамагаш катары эң акыркы дан өсүмдүктөрүнөн болуп өстүрүшкөн. Биздин замандын башында эң алгачкылардан болуп, аны атайы сеп өстүрүүчүлөр катары түштүк чыгыш Европа менен Кичи Азиянын тургундары саналат. Байыркы учурда римдиктер менен гректер аны үй жаныбарлардын азыгы катары гана санашчу. Ал гана эмес, тамагашка колдонуп келген немис туткундарын шылдыңдашчу. Сулуу муздак жана нымдуу климатта өсө алган жалгыз гана дан өсүмдүгү болгон. Ошондуктан, бир кылымдай аралыгында андан жасалган нан Англия, өзгөчө Шотландия элинин негизги азыгы болуп келген. Бир нече жылдардан кийин сулуу пайдалуулугу менен бат эле көптөгөн элдерди багындырып, башка өлкөлөрдө жана биздин аймакта өстүрүлө баштаган. Кызыктуу фактылар. Борбордук батыш өлкөлөрдө невроздук менен уйкусуздуктан жабыркагандарга сулуу салынган матраска уктоо сунушталып келет. Себеби бул дандын курамында алкалоид бар болгондуктан, ал нервти тынчтандыруучу касиетке ээ экенин илим далилдеген. Курамы. Сулуу азыктандыруучу элементтерге өтө бай келген дан өсүмдүгү. Анда буудайга караганда эки эсе көп май, белок жана углевод бар. Жана курамында фосфор, темир жана B1 витамини көп. Басымдуу бөлүгүн углевод ээлейт. Сулуунун өзгөчө түзүлүшүнүн натыйжасында углеводдор жеңил ассимиляция болуп сиңимдүү. Ошондуктан диабетиктердин мыкты тамагашы боло алат. Данынын сырткы катмарында клетчатка бар. Ошондой эле анын курамындагы белок дагы организмге жеңил сиңет. Сулууну нан катары күнүгө колдоно берсе болот, анткени адамдын күнүмдүк күлүшүнүн негизин дан өсүмдүктөрү түзүшү зарыл. Пайдалуу жактары. Нерв системаларынын жакшы иштеши үчүн сулуу адамдын организмин бардык керектүү азыктандыруучу заттар менен камсыздайт. Анда глюкоза, май кислоталары, фосфор, лецитин жана B1 витамини камтылган. Булардын бардыгы мээнин иштешин жакшыртат. Андан сырткары, анын курамындагы алкалоид авенин нерв системдерин тынчтандыруучу касиетке ээ. Сулуунун бардык түрүн туруктуу колдонуу невроздукта, чарчоодо, психикалык жактан кыйналууда, уйкусуздукта жана депрессияда жакшы жардам берет. Экзамен учурунда студенттердин азык өлүшүнө сөзсүз кошуу керек. Күнүнө жок дегенде бир маал дан өсүмдүгүн колдонуу артериосклероз жана гипертония дартын айыктырууда жакшы көмөк көрсөтөт. Сулуунун суусу дагы нерв системасын чыңдоодо жана стабилдештирүүдө дабыл кыстары. Ошондой эле аны артериалдык кан басымдын жогорулашында ичүү сунушталат. Колдонуу. Сулуунун үлпүлдөгү бардык пайдалуу элементтери менен бирге эң сонун азык. Анын үлпүлдөгүн сууга же жашылчалар менен бирге шорпого салып бышырса болот. Ошондой эле сулуу акшагынан каша жасоо жакшы ыкма. Анын уну жана пюреси балдардын азыгында кеңири колдонулат. Сулуунун үлпүлдөгү башка дан өсүмдүктөрү бадам, фундук жана жүзүм менен биргеликте эле мюслинин курамында бар. Ага сүт же башка суюктук куюп аралаштырып койсоңуз, пайдалуу нанюш даяр. Жыйынтык. Сиз тамактануунун пирамидасы жөнүндө уктуңуз беле? Ал пирамида туура жана пайдалуу тамактанууга жардам берет. Анда эң астыңкы баарынан калың келген блокту дан өсүмдүктөрү жана акшактар ээлеген. Алардын арасында сулуу дагы орчундуу орунда турат. Илим бизге бардык пайдалуу азыктарды ачып берген. Демек сиздер менен туура тандоо жасап, ден соолук үчүн туура кам көрүү гана калды. Кененирээк маалыматтар үчүн биздин Facebook, Instagram жана Twitter соцбарактарыбызга жазылыңыздар жана salamat.club клубуна кириңиздер.